Замана, кайф замана, кайф замана, кайф заман. Ырымдын аты кайф заман. Кайсыл жакшы, кай жаман? Калкым, өзүң талдап көр, эл башында кай заман? Алдым жуттум бирөөндү, чындыгында бай заман. Алып сатар арамда күндөгүдөн май заман. Желден акча жасаган жексурларда май заман. Карапайым байкуштан таттуусу жок чай заман. Калкым, өзүң талдап көр, эл башында кай заман? Какшык менен айтканда, кайф заман, кайф заман, кайф заман, кайф заман. Калаадан айтсак абалды, Бишкек шаарбы, базарбы? Элестетет баскандан ай көчөсү бүт базарды. Төрт терезең, төрт дүкөн, клуб, киноң азайды. Город Бишкек дебестен, базар Бишкек атайлы. Базарда окуйт балдарың, ай, жан дүйнөсү кашайды. Карга кылып барчынды сен дулдул кылдың такайды. Көккө кантип көтөрөм жерде жаткан масайды? Катууларың шалпайбай, жумшактарың какайды. Каада салттан кагылды, кайдагы кантип жашайлы? Акыры бизден бул заман, ай, чумолорду жасайбы? Кайсыл жакшы, кай жаман? А кайф заман, а кайф заман, а кайф заман, а кайф заман. Шаар ичин карасак, көңүлдөрү чөккөнгө. Түн жамынып тонулуп, көз жаштарын төккөнгө. Дардалактап дайны жок, дардес болуп көпкөнгө. Уят сыйыт сактабай, бейадепсиз өскөнгө. Атасындай адамды алжырата сөккөнгө. Автобус менен базарда чөнтөкчүлөр чөптөн көп. Жалгыз жарым кыздардын, ай, бакка такап өпкөн көп. Эсеп салып санасак, ал эми эле жерин карасак, өлөрүнө карабай өпкөсүн үзө тепкен көп. Кара куурай ушалабай шалаларын чеккен көп. Тар заманга чыдабай ууру болуп кеткен көп. Бектеринен зектер көп, айта берсең айылда бүтпөс дастан кептер көп. Бир коктуну талашып, ага тууган сабашып, кабак кашы оюлуп, соода деген немеден төрт түлүгү жоюлуп, самопалга айланды да саат сайын союлуп. Бир коктуну талашып, ага тууган сабашып, иш түсүнөн ишсиз көп, 30унда картаймай тиш түсүнөн тишсиз көп. Сануусуз айран жок, самопалсыз сайран жок. Саяктарды самопал жеңип алган кез эткен. Бугуларды самопал эңип алган кез эткен. Чүйлөктөрдү самопал терип алган кез экен. Таластыкты көчүккө деп алган кез экен. Талпагын ташка орусту керип алган кез экен. Оштун көзүн самопал оюп алган кез экен. Сарбагыштын үйүнө конуп алган кез экен. Ала тоого самопал толуп алган кез экен. Губернатор кыргызган.